Вести Дагестан. Сөйлей Махачкала. Таң яхшы болсун, хүрмәтле радио тыңлаучылар. Кумук тилде берилишлени башлайбыз. Эфирде яңылыклар деген маалымат программа. Яңылыклар деген маалымат программа Махачкалада Вести каналына 103.3 FM, Радио России каналына 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Касайурт шаарда 101.1 FM радио толкунуна жүрүлө. Микрофонну алдына баш редактор Патимат Агарахимова, режиссер Аида Хасанова. Дагыстан Республиканы Хукуматыны председатели Артем Здунов Казан шаарда ишчи каспуланы 7-чи милли ярышлары өткерлеген майданна болуп, ярышларда ортакчылык этеген Дагыстанны вакиллери ва чараны курумчулары булан жолуккан. Жолугууну барышына Артем Здунов Дагыстанны вакиллерин биринчи үстүнлүктөрү булан кутлаган, чарага хазирлик көрүү шарттарын нечигин сураган ва кележек ярышларда да үстүнлүктөр жараган. Ярышланын ортакчысы, Республика Яш Өрүмлөр Центрынын жолбашчысы Шамиль Махамматов ярыштар тамамланган соң, республикада регион министрликлери ва ведомстволору башчылары да булан эскерилген аракетти кележекте өстүрүүгө багышланган жолугу өткөрмөгө кыял этегенин айткан. Дагыстан Республиканы Хукуматынын председателинин биринчи заместители Анатолий Карибовнун жолбашчылыгы булан 2019 жылдагы яшланы ял алуу яйлык сезонун курумлу өткөрүү үймүк масалага багышланган кеңеш өткөрүлгөн. Кеңешни барышына Дагыстан Республиканын билим берүү ва илмүү министри Умупазил Амарова Дагыстан Республиканы башчысынын тапшыруусуна көрө Дагыстан Республиканы Хукуматынын членлери де булан бирге республиканы территориясындагы лагерлени яшланы кабыл этмеге азырлыгы тергелгени хакында маалымат берип сөйлөгөн. Шолайлыкта май айынын 20-сына берилген маалыматтарга көрө 29 лагерден 3-сүнө салынган санитар эпидемиология талаптарга жооп берегени хакында документ берилген. 17 лагерни яшланы кабыл этмеге толу, демек 100%ке азырлыгы, 8 лагер болса 90%ке, 3 лагерни де 80%ке азырлыгы токтоштурулган. Олайда яйлык ял алуу айланы вактысында школаларда да 43 лагер иштежек. Май айынын ичинде баары да школаларда лагердеги вактысында яштар сууда, жолда от түшүп калса, эгер де өзгө куулуу хал болуп калса, өздөрүн нечик тутмага керектиги хакында аңлатуу берген дарстар өткөрүлгөн. Умупазил Амарова дагы да өзүнүн сөйлөүүндө Дагыстандын бир-бир районуна жерлешкен лагерлерге бараган жолдор тийиштүү талаптарга жооп бермегенин айткан. Шо саялы Анатолий Карибов Дагыстан Республиканы транспорт ва жол хозяйство министрлигине шо масаланы кыска болжолунун ичинде чечмеге тапшыруу берген. Эгерде шо масала тийиштүү күйүндө чечилмесе, эскерилген лагерлерге алгасалуу көмөк машинелер келмеге болмажак. Дагы да Анатолий Карибов яшланы лагерлерге жетиштирген машинелерди алууда тийиштүү талапларга жооп бермеге керегин эскерген. Яйлык ял алуу лагерлерде биринчи сезон июнь айынын 10-уна ачылажак деп көз алга тутула. Дагыстан парламентинин промышленность ва энергетика масалалар болгон машыл комитетинин председатели Нурмаамат Алиевдин жолбашчылыгы булан
Ватандашланы ара бөлмеген күйде электрик ток план тәэмин итү ва коллаган электрик ток үчүн хак төлөө масалага багышланган кеңеш өткөрүлгөн. Кеңеште Дагыстан Республиканы халк жыйынынын вице-спикери Махмут Махмутов, депутатлар, Темирказы Кавказ МРСК-сынын генеральный директорунун биринчи заместители Артур Аушев ва өзге хас вакиллер ортакчылык эткен. Сергукала район центрына амалыктын халиги заманы системалары террорго каршы деген 15-чи бүтүн Россия форумуна өлчөүнү Россиянын игити Маамат Нурмахамматовну эстеригине багышланган Красноярск Сергукаланы арасына видеоконференция кайдада Сибирь, Кавказ игитлени сокмагы булан деген ачык дарс өткөрүлгөн. Дагыстан Республиканын милли масалага карайган министри Энрик Муслимов чарада ортакчылык эткен ва булай сөйлөгөн. Булай чараланы өсүп келеген яш өрүмлөрүн патриот рухта тарбияламак үчүн улуу ахамияты бар. Россияга хас патшалык бирлигин сактоодо, жамият жашоону жоруклаштырууда, Россия миллетинин рух кылык ялларын чарлоодо Яш өрүмлөрүн патриот рухта тарбиялау масааларынын стратегия маанасы бар. Дей туруп Муслимов, бүгүнкү патриотлукну ярык үлгүсү исапта Маамат Нурмахамматовну игитлигин мисалга келтирген. Нурмахамматовну игитлигинин дазысы жок. Биз кайда болсок да, кайсы өлкөдө жашасак да, биздин бир күч, бир харакат бирлештири. Шода экстремизмге ва террорчулукка каршы туруу эмик күч. Энрик Муслимов бир дагы мисал сапта 1999 жылда Дагыстанга халкара бандит группалар чапкын эткенде Дагысталы ополченецтер ва федерал аскерлери шо душманга каршы турганын эске алган. Айта барса, олай мисалланы дагы да келтирме бола. Чиңтеси биздин жамиятта террорчулукка ва экстремизмге каршы жабышууну, яш өрүмлөрүн патриот рухта тарбиялоону осаллаштырмага ярамай. Бүгүн май айынын 24-үнө Маачкалада Достуктун үйүнө 1999 жылда Дагыстанга чапкын эткен халкара террорчу курумланы дагыткалы 20 жыл битегенликке багышланган чараланы өлчөүнү террорчу идеологияга каршы турууда хакимлик органдарыны да республиканын руханий кулдукчуларыны да бирге иш көрүү деген темага багышланган регион конференция өткөрүлө. Конференциянын ишини патшалык ва муниципал хакимлик органдарыны, ихтиярлар яклоо курумдарынын вакиллери жамият ва дин курумларынын жолбашчылары ортакчылык эте. Yerlerden билдиреген маалыматтар. Маачкалада 4 номерли гимназияда Рус тил ва адабият республика центрынын вакиллери славян язууну ва маданиятын күнүнө багышланган славян язууну байрамын өткөргөн. Чараны ортакчыларына 5-чи классаны окуучуларына славян язууну жаратылган күйү, биринчи язуулар жазылган графика белгилери, олайда славян язууну тарихи булан байлалуу, яштар үчүн иштахлуу өзге ахвалатлар хакында хабарлаган. Славян язууну тарихи хакында хабарлайганда, жарыкландыруучу, славян язууну курган ага инилер Кирилл ва Мефодийни хакында да хабарлаганлар. Чара яшар үчүн бек иштахлуу өткөн. Буйнакск районуна Бүглен орто школасына белгилүү политика ва жамият чалышуучу алим Бүглен юртуна ылайыклуу уланы Шыксаид Шыксаидовну эстелигине багышланып эстелик чара өткөрүлгөн. Эстелик чараны ортакчылары бир башлап Шыксаид Шыксаидовну эстелигине гүл байламдар салган, чараны калган янын юртунун маданият центрына узаткан. Чараны ача туруп Буйнакск район башчысы Камиль Изиев булай сөйлөгөн.
Шихсаид Исаевич районны өсүүне зор кошум эткен. Шихсаид тафланы тухуму районга эткен чагы кошумун саклап да, арттырып да болаганыма мен бүгүн өктөммен. Дей туруп Шихсаидни кызардашы, районны урметли ватандашы Разия Жамболатовага гүл байламар саугат эткен. Шихсаид Исаевич яшаудан тез кетсе де, ону эстелиги, ону эстен таймас ишлери халкны арасында бүгүнне яшай. Атасын эске ала туруп, уланы Музакир Шихсаидович булай деген. Озокта, мага атамны хакына айтмага тынч түгүл. Мен бүгүн яшауда неймек үстүлүклөгө жетишкен булсам, шо бары да мени атамны тарбиясынын натыйжасы. Ол биздин захматка, ана топурагыбызга, ана элибизге, ата юртубузга хурмет этүү урукта тарбиялаган. Ол биздин яштан тутуп ишке түшүндүргөн деген физика математика илмуланын доктору Музакир Шыксаитов. Шыксаит Шыксаитов ажайып пахмулу адам болгон. Ону ярык пахмуларынын бир канаты журналист пахмусу. Ону каламыны учу бек итти, шо бир заманы ичине рахмулу да болгон. Ону язгалары макна янынан күчтүү болганы эмек, географиясы да эркин болгон. Тыштан караганда ол бек катты адам эмек көрүнөдү. Жүрөгүнөн булса бек рахмулуу ва йумшак адам эди. Ол бизге улан кардаш болгондон кайры яшоодо жол көрсөтүүчү да, курдаш да дүрөдү. Деп эске алгалар Шыксаид Шыксаитовну кызардашлары Разия Жамболатова ва Шерпу Зайырбекова. Чараны барышына Шыксаид Исаевичине атына көп иси сөздөр айтылган. Биреулеге ол ага болган, ини болган, жан айырмас курдаш болган, биреулеге жолбашчы болган. Өзүнү ватандаш борчун өр намыслы күйдө күткен, ватанына, халкына нечик амин болмага тарыкны үлгүсүн көрсөткөн уланны эстелиги биздин жүрөклөрүбүздө даимне жашажак. Хасаюрт район школаларына 1-чи Петр Тугалы 350 жыл болагалыкка багышланып, хас тарихи дарслар өткөрүлгөн. Дарслар «Роль личности Петра I в истории России» и «Великий царь и реформатор» деген темалага көрө өткөрүлгөн. Школалардын китапканаларына «Град Петра» деген сурат выставкалар да өткөрүлгөн. Тарихи дарслар Россияны аякка туруууна, өсүүүнө, алга барууна, умуми алганда Россия курулушуна таасир эткен белгилүү адамдарга багышланган. Озокта Россия курулушунда 1-чи Петрдин ролун бирөө да инкар этмеге болмас. Ол Россиянын кызматына нечик жооптуу экенин аңлап, зор пачалыгын өстүрүүдө ва беклештирүүдө, ич ва тыш душманлардан корууда, пачалыкны иштахларын ачыкта, яшырткында яклап, көп аракет этип чалышкан. 1-чи Петрдин мына шо заман жүрүткөн күчлүү ва түз политикасы саулай дүйнөдө да Россия пачалыгынын абуруну артууна болушлук эткен. Армияны саутландыруу, флотну куруу мына бүгүнкү зор деңиз күчү булаңы пачалыгы Россиянын кораблдер курулушундагы жаңылыкларда 1-чи Петрдин дөвүрүнө башланган деп эскерген өткөрүлгөн тарыхый дарсларынын ахамияты хакында айта туруп, Хасаюрт районунун билим берүү управлениясынын начальниги Кырымсултан Кабардиев. Дарсланы барышына окуучуланы өзлени пачалыгынын тарыхын билеген даражасын, 1-чи Петрдин кысматы булан байлалуу тарыхый ахвалатлар хакында окуучуланы пикирлешип билеген күйүн тергемек үчүн Брейн ринг оюлларда өткөрүлгөн. Шуну булан биз бүгүнкү жаңылыкларды тамамлайбыз.